Пайгамбарыбыз өзүнүн сөзүндө кабар берген өтүп кеткен кабарлар жана келе турган кабарларга ишен. Пайгамбар айткан: кыяматта ушундай болот, ушундай бир чөп болот, жөөттөр ушинтип дүйнөнүн баарын ачуусуна тийип, ызы чуу кылган учурда, жөөттөрдү мусулмандар кубалап кырып кирген учурда, жанагы дарак түбүнө барса, бул жакта жөөт турат деп, дарактар өздөрү жөөттү көрсөтүп бере турган күн келет деп айткан пайгамбардын сөзү бар. Бул акыйкат сөз. Мусулмандардын баардыгы башын ийнине тыгып алып, башым аман болсун, көчүгүм ит жесин деп, баардык мусулман падышалар ошол мусулман араб өлкөлөрүндө баштарын сактап отурат. Ошол көчүгүңдү жеген ит барып барып башын кошуп жейт эртең. Венесуэланын президенти айтып атат: «Эй, арабтар, уялбайсыңарбы? Силерди өлтүрүп атат, анан ушул харам, биз каршыбыз» деп кагаз жазгандан башка колуңардан бок дагы келбей атат силердики деп айтып атат. Бир капыр адам бизге үйрөтүп.